Баш. Салам, туугандар! Бүгүнкү чыгарылышка баш кийимдерди көрсөтөбүз. Мынакей, баш кийимдерди баштайлы, мужскойлордон мына көрсөтүп, мындай ушанкалар бар. Норкасы российский норка, жакшы норкалар. Муну мындай кылып да кийсе болот. Мынакей. Мындай кылып да кийсе болот. Мындай кылып да кийсе болот. Муну жаш молодежьдон баштап кие берсе болот, чоң кишилерге чейин. Үстү замш натуральный. Анан кожаныйлар менен дагы бар. Мынакей, кожаныйлар менен бул жактан көрүп заказ кылсаңыздар да болот. Жана мына кепкасы менен кием дегендер үчүн мына. Баалары 6500 сомдон жогору. 6500дөн жогору болот булар. Мунун дагы коричневый бар. Коричневый бар. Размерлерине карап заказ кылып алдырсаңар болот. Мен азыр 56-размер кием мен өзүм. Бул чоңураак экен мага, э? Женскийлер дагы бар. Мынакей, женскийлердин да түрлөрү российскийде жакшы. Анан сусарлардан бар, мына высшийларды сусар. Өтө мыктылары, мына сусардын мыктылары. Көрсөтүп коеюн, 15 миңден 35-40 миңге чейин высший сусар тумактар бар. Тебетейлер мына. Заказ кылуучулар болсо, заказ кылыңыздар. Анан мынандай кепкадан өткөндө көп заказ кылышты. Мындай кепка норка тумактардан. Суроолор болсо, WhatsApp'тан жазып, комментарийге калтырып алдырсаңыздар болот, туугандар. Анан тебетейлердин мына арзаныраак десеңиздер, кусок менен тигилгендери 5000ден жогору баалары. Эң арзаны 5000, андан жогору 15 миңге чейин кусоктору. Мощный иштеп аткан жерден төлөп. Катталып коюңуздар, көрүшкөнчө. Канча кошто? Кайсыны өтөйүн?